Төрөбай Закир Жулпукаровго Кыргыз Республикасынын башкы прокурору тарабынан коррупция беренеси боюнча айып коюлуп жатат. Тергөө органдарынын жана прокуратура органдарынын маалыматы боюнча, Төрөбай Закир Жулпукаров 2012-жылы депутат, ошол кездеги Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Садыр Жапаровдун убактылуу депутаттык комиссиясынын жыйынтыгын, депутаттык комиссиясынын отчетун кароодо депутаттарга кысым көрсөтүп, депутаттарга каршы добуш берүүгө үндөгөн деп айып козголуп атат. Албетте, Төрөбай Закирович Жулпукаров бул айыптардын баарын төгүндөп жатат, себеби бул иш чындыкка дал келбейт, кошпойт деп, адилеттүү жана ачык айкын тергөө болсо, тергөө менен кызматташып, өзүнүн күнөөлүү эмес экендигин аныктоого, далилдөөгө даяр. Төрөбай Закировичтин камакка алынуусу боюнча азын оолак айтып кетсек, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 77-беренесине ылайык, азыр жаңы кабыл алынган Конституция боюнча, 5-майда күчүнө кирген, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары кылмыш жоопкерчилигине эки жол менен тартылышы мүмкүн. Биринчиси, бул Жогорку Кеңеш, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынын макулдугу менен. Экинчиси, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынын макулдугу жок жоопко тартса болот, бирок кылмыш үстүнөн жайынан кармалган учурда. Бул эки учур тең Төрөбай Закировичке козголуп аткан айыптар 2012-жылы болгондугуна байланыштуу, андан бери 9 жыл өттү, кылмыш үстүнөн кармалды деп айтууга негиз жок. Ошондуктан Төрөбай Закировичти бир гана Конституциянын талабына ылайык, бир гана Жогорку Кеңештин макулдугу менен кылмыш жоопкерчиликке тартууга мүмкүн. Бирок, тилекке каршы, башкы прокуратура мыйзамсыз аны кылмыш жоопкерчилигине тартып, андан кийин сот органдары Төрөбай Закировичтин статусуна карабастан үй камагына алды. Төрөбай Закирович буга чейин эч бир тергөө органдарынан же соттон качкан эмес. Аны бул иш боюнча бир ошол кармалган күнү эле күбө катары чакырып, суракка алышкан, ал өз ыктыяры менен барган. Прокуратура менен сот органдары чечим кабыл атканда, мурдагы Конституцияга ылайык кабыл алынган Жазык процессуалдык кодексте жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин статусун, депутаттын статусу жөнүндө мыйзамдагы Жогорку Кеңештин депутатын кылмыш жоопкерчилигин тартуу жолун, жол жоболорун колдонгон. Бирок жаңы алынган Конституцияда ачык айкын жазылып турат: ушул Конституция кабыл алынган күндөн тартып Конституциянын беренелерине каршы келген баардык буга чейинки кабыл алынган мыйзамдар өз күчүн жоготот, алар колдонууга жатпайт деп. Ошондуктан жаңы Конституцияны жетекчиликке алып, башкы мыйзам катары башкы прокурор башынан Жогорку Кеңешке кайрылып, Төрөбай Закировичтин күнөөлүүлүгүн далилдерине Жогорку Кеңешке берип, ал жерде атайын депутаттык комиссия түзүлүп, ошол депутаттык комиссиянын жыйынтыгы менен, Жогорку Кеңештин депутаттарынын көпчүлүгүнүн добушу менен макулдугун алып, анан жоопкерчиликке тартса болот эле. Бирок, тилекке каршы, мындай болгон жок, мыйзам бузууга жол берилди. Төрөбай Закировичтин камалганына 3 күн болду, бирок бүгүнкү күнгө чейин кээ бир депутаттардын, кээ бир эксперттердин мыйзамсыз болуп жаткандыгы, бул камакка алуу мыйзамсыз болуп жаткандыгы тууралуу айткан сөздөрүнө карабастан, прокуратура органдары өздөрүнүн катачылык кетиргенин мойнуна алып, сотко өздөрү кайрылып, Төрөбай Закировичтин камакка алынуусун жокко чыгарууга аракет көргөн жок. Ошол себептен бүгүн биз Бишкек шаардык сотуна доо арыз менен кайрылууга аргасыз болдук. Бүгүн барып, 1-май райондук соту аркылуу Бишкек шаардык сотуна өзүбүздүн арызыбызды бердик.